Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мээримдүү, ырайымдуу, боорукер улуу Аллах Тааламдын улуу аты менен баштайбыз. Элибизде, журтубузда, мамлекетибизде муктаж үй бүлөлөргө 50 үй баштаганбыз. 39дан 45ке чейинки үйлөрүбүз ушундай сырты дагы, ичи дагы сонун болуп, заборлору менен бүттү. Аллах Таалам кимди сүйгөн болсо, кимди жакшы көргөн болсо, Аллах Таалам аларга бейишке баруу жолун жеңил кылат. Бейишке кирүүгө себепкер боло турган амалдарды кылууну жеңил кылат. Ушул сиздердин жакшылыгыңыздар, сиздердин берешендигиңиздер, жоомарттыгыңыздар, марттыгыңыздар себеп болуп, мына дагы бир муктаж Кулатов айыл өкмөтүндө, Кош Төбө айылында, Алак айылында Чыныгүл эжекебиз дагы ушундай жаркыраган керемет сонун үйлүү болуп отурат. Аллах Таалам мекенибизде, элибизде, журтубузда ар бир ушундай пайгамбарыбыздын муктаж үммөттөрүнө ушундай сонун үйлөрдү насип кылган болсун. Мамлекетибизде, айылыбызда, айыл өкмөтүбүздө бир да муктаж үй бүлөлөр калбаган болсун. Аллах Таалам ошол жакшылыктарга баарыбызды себепчи кылган болсун. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө Аллах Таалам өзүнүн ыраазылыгын, өзүнүн сүйүүсүн, өзүнүн мухаббатын берсин, өзүнүн рахматын, өзүнүн мээримин, өзүнүн берекесин берген болсун. Үй бүлөңүздөрдү дин беретине кабыл кылсын. Эли журтка, ыйык ислам динине, мамлекетибизге кызмат кылганга Аллах Таалам мүмкүнчүлүк берген болсун. Акыркы иши калды ушул дарбазасы, анан уста акысы. Ушул Кош Төбө айылынын жалпы тургундарына, берешен, жоомарт мусулман бир туугандарыбызга, эже карындаштарыбызга, ага инилерибизге, ушул видеону көрүп аткан жалпы мусулман бир туугандарыбызга баарына кайрылуу жасайбыз. Аллах Таалага чакырат элек, акыреттин соодасына чакырат элек. Эгерде сиз бир аз жардамдашып кое турган болсоңуз, Аллах Таалам сизди бир аз жардам кылды дебейт, бир муктаж пендесине үй бергендин сообун берет. Аллах Таалам сизге бейиште, акыретте ушундай бейиш касырларынан, сыртынан ичи көрүнгөн, ичинен сырты көрүнгөн, көргөндө көз кубана турган, эч ким көрбөгөн бейиш үйлөрү менен сыйлайт. Ошол баарыңыздарды бейишке чакырат элем, Аллага чакырат элек, пайгамбарыбызга чакырат элек. Иншалла, баарыбыз ушул жакшылыкка аракет кылып коелу. Сооптун каймак жери, акыркы жери калды, туугандар. Көрпө төшөктөрү, идиш аяктары баардыгы бүттү. Мына заборлору дагы бүттү, дарбазасы менен уста акысы калды. Ошол баарыңыздарга кайрылуу жасайбыз. Аллах Таалам өмүрүбүздүн акырына чейин ушундай жакшылыктарды кылганга мүмкүнчүлүк берген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.